Аябай сонун баада, 650 000 долларга 1,5 гектар болгон ЖД линиянын жанында жайгашкан базаны сунуштап жатабыз. Сизге ориентир катары айтып кетели, биз азыр болсо Шопоковдун переездинде турабыз. Мынакей, көрсөңүздөр болот, ушул Шопоковдун переезди негизги логистический ушул жердеги центр. Сокулуктан мындайча айтканда, ар кайсы жака чачырап кеткен жер да. Могул көчө менен кетсек, биз Күнтунун үстү менен барып туруп, биз Бишкекке объезднойго чыгабыз жана Южный магистральга. Ал эми могул көчө менен ылдыйды көздөй кетсеңиз болсо, сиз Дэн Сяопинге чыгасыз дагы, Бишкекке кирип кетсеңиз болот. Жана ошондой эле муну менен күн батышты көздөй кетсеңиз, Сокулуктун ичине аралап кирип кетсеңиз болот. Ал эми биз сизге сунуштап жаткан база болсо, ушул эле могул переезд турбайбы, ушул переездден күн батышты көздөй 500 метр нарыраак жайгашкан. Бул жерде көргөндөй силердей, кошунанын ЖД линиясы турат. Ушул линиядан биз жол өткөзгөнгө кошунадан уруксат алганбыз да. Мына ушул жерде үч бурчтук формасында жайгашкан 1,5 гектар территория. Основной мынакей, могу тетиги турган вагондор токтоп турат го, ошонун жанында турган линия, бул Кыргызстанга кирген эң негизги ЖД линия. Биздики ошонун жанында эле жайгашкан. Документи кызыл китеп, назначениясы болсо пром логистический центрге деп ылайыкталган. Жогоруда айткандай болсо, бүт уруксат кагаздары бар. Сиз 1,5 айдын ичинде ЖД линиясын киргизип, өзүңүздүн базаңызды иштетип баштасаңыз болот. Баасы дагы абдан ыңгайлуу: 650 000 долларга 1,5 гектар пром жер сатылып жатат. Эгерде Сокулуктан база алам деген болсоңуз, кайрылсаңыздар болот.